Gel bu. Gel. Ver o zaman. Gel. Gel oğlum. Gel. Rakka koyalım. Kaysın portör. Bu ne oldu bu? Hürmatlı Tezer kanalımızın katılımcıları. Canan şunda ile görüşülür. Bugün biz sizlere Ош Шапалак мунавазарындагы портер эклердин баасын таныштырайлы деп чечтик. Бүгүн 12 ноябрь күнгө жекшемби. Алгач эле портер экиден баштайын. 2005 26 баасы 750 000 дейт. 10 литр расход кылат экен. Көргөнүңүздөр дейт. Поштон бөлөктү, бүтүктө жайым машина деңгээлде ички салонун көргөзүп кетейин. Спания жок. Лобойлор бираз бир сызык кеткен, калганы таза. Пробег 146470 экен, э? Боло турган баасы канча болот ага? Канчага сурашты? 700 000. Тоголок 700 000 берем дейт. Портер 2. Байланышасыздар. Урматтуу көрөрмандар, дагы бир портер 2. 133 2017. Жакшы, жакшы. Свежий дейт. Телефон номерле жазып турат. Коробка автомат. Сыртқы жана ички салондорун бир сыйра көргөзүп кетейин, бардыгы таза. Ага, баасы канча болду? Баасы 1 100 000 болду. Спальни бар экен. Ички салону жана ошондой мындай камерасынын менен бар экен. Перадный. 1 100 000 дедиңизби? Боло турган баасы канча болот ага? Канчага сурашты? 950 000. 1 000 000 тоголокко болсо бересизби? Сүйлөшөбүз дейт. 1 000 000 сурап көрүңүз. 130 000 сатып ийип. Байланышасыздар. Дагы бир портер 2. Hyundai портер дейт. 2011 жылы. 25. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат. 850 000 дейт. Көрдүңүздөрбү? Нарашкасы бар, поштөмөлөктүү. Эски салонун мыкты деңгээлде. Спальня дагы бар. Сон. Көрүңүздөр. Жакшы аласыздар. Дагы бир портер 2 126. Кеми бар дейт айтылган суммасынан. 2011 экен жылы. 25 750 000 сом дейт. Телефон номерлери бул жакта жазылып турат. Э, канча болушу? Ички салон, сырткы салонун көрсөңүздөр болот. Айландырып көргөзүп коеюн. Жасап салып байланышасыздар. Портер 2 раса баа болуп атыр мына. Карман болду. Э, карман. Мына. Ге, бо. Бер. Бер ошо. Бер. Ге, болем. Э, ракка коёбуз. Кайсы? Кайсы портер? Мына болбу? Бер. Канча бердиңиз? 10. О, 1 миллион ба? Ге, болем. Канча деп атасыздар өзү? 100 деп атабыз. 1 100 000. 1 100 000 бе? Агам кечки базарды кызытып баштап атыр мына. Свежий механика экен. 2017. 25. Евро 6 экен. Телефон номерлери жазылып турат. Эгерде бул жактагы агабыз албай кала турган болсо, сиздер чалыңыздар, байланышыңыздар. Пробег 378729 экен. Көрдүңүздөрбү? Чалыңыздар, байланыш алып коюңуз жаккан болсо. Э, боло турган баасы канча болду ушундага? Канчага бересиз? Миллион бар деген да. Миллион 52. Миллион бар деген. Без нарашка. Ага, эмне болду? Албай турган болдуңуз. Без нарашка. Келиш албай турабыз. Каяка алып кетейин дедиңиз эле? Каяктан келдиңиз? Кемеге? Нокен районуна. О. Жалабаттын Нокен районуна алып кетейин деген экен ага. Мотор кызылдап атат. Базарыңыздар дебесин. Жакшы баалашып алыңыздар. Ийгилик.